Hurmatlı Jorgo suyucular, kımbatlı sayapkerler, çavandesler, atbegiler, bugün at oyununda bugün tarihi gün. Atkeni sizler bilesizler, былтыр ноябрда Jorgoslar çoğulup Jorgo salış boyunca federatsiya түзгөнбүз. Gülsarı federatsiyası деп атап. Андан бери ушул министрден кат өтүп, бир топ процедура экен. Президентти шайлап, Бургункалыстар 20 сентябрга талап берип, анан Баткендеги белгилүү окуяларга байланыштуу бүгүнкү которулган. Алды менен ушул президент атынан сиздерди бүгүнкү кубанычтуу күн менен, майрам менен кызуу куттуктап, баарыңарга ийгилик каалап уруксат этиңиздер. Рахмат. Кыргыздын баласын ат менен ажыратып айтууга болбойт. Ат адамдын канаты деп илгертен айтылып келген. Күндүк өмүрүң болсо түштүгүңө жорго мин деген дагы улуу сөз бар. Анткени ушул биздин байланыштуу илгертен кыргыз биздин ата бабалар атка мингенде дүйнөнүн жарымын ээлегенин жакшы билесиздер. Мына Атила ата уулу тиягы Ла-Маншка чейин биягы Бейжиңге барында бийлеп үстөмдүк кылып турган. Бул тарыхыбыз. Бирок кыргыздын бүгүнкү күнү дагы ушул ат менен тыгыз байланыштуу. Мына байкап атабыз, көптөгөн саяпкерлер, ат сүйүүчүлөр көбөйүп, аттардын сапаты дагы болуп, улам оюндардын арымы кеңейип, улам арыштап келатат. Мына ушул Жоргодагы оор күндөрдө өтпөй кала турган акыбалга келип, бирок ушул өсүп отуруп, азыр өз федерацияга жетишип отурганбыз. Бул баардыгыбыздын, сиздердин, бизге катышып аткан баарыбыздын ийгилигибиз деп эсептейбиз. Ынтымактын, ошол аракетибиздин жыйынтыгы бүгүн ушул федерациянын алгачкы оюну уюштурган. Ошондуктан президент атынан бүгүнкү Республикалык Салбурун Федерациясынын биринчи республикалык жорголор оюнун ачык деп жарыялап коюуга уруксат этиңиздер. Рахмат, Жаным Мухачевич. И өз Канат Зарыликович, президент федерация. Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Бүгүнкү биздин майрамыбызга келген коноктор, баардыгыңарды ысык салам менен куттуктап атабыз. Бүгүн президент федерация катары мен биякта дагы бир көп нерселерди айтып кете турган жарыялайбыз. Бирок бүгүн ушул жорго күнүндө ар бир 7 дубандан жылкылар келди. Ошол 7 дубандын жылкылары бүгүн өзүнүн күчүн санайт. Бирок дагы бир айтып кете турган нерсе, федерация өзүнчө федерация болуп түзүлгөн соң жаңы эрежелер кирилип, эмдиги жылы 24 сентябрда жорго күнү деп биз официалдуу президиум кабыл алганбыз. Ошол федерация 24 сентябрда жыл сайын жорго күнү деп эсептелет. Рахмат. Ошол жорго күнү биздин жок жорго, сприт жорго, кунан жорго, бышты жорго, тай жоргодон тышкары жаңы эреже кирет. Ар бир булумда, ар бир айылда бизде Кыргызстанда бар жорголорубуз. Ошондуктан ошолордун бардыгына жаңы номинация кирет. Эмдиги жылы Кудайым буйрса 24 сентябрда 30 километрге жол жоргобузду чыгарабыз. Анын башкы байгеси 10 миллион сом болот. Рахмат, Кынакей. Ушундай чоң керек бизге. Ошондуктан Кыргызстандык урматтуу кыргызстандыктар, ар бир Кыргызстандын ар бир айылында аттарыңарды таптагыла. Эмдиги жылы 24 сентябрда барыңар байгелүү болгула. Рахмат. Канат Зарыликович, сизге чоң рахмат. Бүгүн Кудай буйрса жорго күнү болуп, жакшынакай күнүбүз да ачык болуп турат. Күн мондай мемиреп ачык, маңдайыңарда гүл
толкун өзүнчө бир керемет жерде мынакей жорго күнүн өткөргөн атабыз. Буга баштайбыз азыр. Сиздерге рахмат. Кыргыз Республикасы гимни. Bismillah deb жорго күнүн баштай берели. Баштайлы жорго күнүн. Assalomu alaykum, hurmatli mekendeshlar, hurmatli sport suyuvchilari. KTRK Sport telekanalында жорго жарыш боюнча жакында эле Ысыкөлдө өткөн мелдеште көрсөтүүнү баштайбыз. Сөзсүз алдыда кызыктуу жарыштарга ортоктош болобуз. Биз бүгүн жалгыз эмеспиз, жаныбызда дал ушул жорго жарышында мыкты аттарды таптап келе жаткан сайыпкер агабыз биздин жаныбызда. Чоок Жолдошбеков, саламатсызбы? Биздин студияга кош келипсиз. Дал ушул мелдеш тууралуу айтып кетсеңиз, качан, кайсыл жерде болду, канча катышуучу болду жана мелдештин деңгээли кандай болду? Бул мелдеш 22 октябрда болду, Чолпон Ата шаарында. Жорго күнү деп Жорго Федерациясынын ачылышы болду, биринчи жолу өттү бул чабыш. Жорголор гана чабылды, 5 түр жорго салыш болду. Биринчи түр спринтерский жорголор, азыркы чыгып аткан жорголор 2400 метрге катышты. Жалпысынан спринтер жоргого 6 катышуучу катышкан экен. Аларды дагы биз тааныштырып өтөлү. Биринчи Аргымак Прага деген кайман ысым менен, аттын ээси Арстан Акунов, машыктыруучусу Мыктыбек Шерматов, анан эми үстүндөгү чабандеси жокей Алтынбек деген жигит. Экинчиси Чиксон Улок, кайман ысымы 4-чү болуп Панчер 6 жаша. Ушул Чиксон Улок деген жорго былтыркы жылдын чемпиону. 2021 Кыргызстандын мыкты жоргосу деп табылган. 2022 жылы 4 ат чабыш чабылды. Бул 5-чисин чуркаган тат азыр. 4-өндө биринчисинде 3-чү орун, андан Каркырада чоң тойдо 1-чи орунду алган. Кыргызстандын президентский кубогу 31 августта аяктан да 1-чи орунду алган. 8 октябрда Казакстандан 1-чи орунду алып келип, азыр мында 2400 кыска аралыкка чабылып аткан кези. Бул аттын сайыпкери өзүңүзсүз, Чиксон Лок, анын өзгөчөлүктөрү, дал ушул аттын сырлары менен бөлүшүп кетсеңиз. Канча жылдан бери бул атты таптап келесиз? Бул Чиксон Локту биз быйыл гана сатып алдык. Былтыр башка кишилердин колунда болчу. Быйыл гана сатып алып, быйыл ошо 5 чабышка чаптык, 4-өнөн 1-чи орунду алды. Ошондой эле башка
аргымактарды тааныштырып коелу башка жорголорду. 3-музыка деген каймынысы менен Нурбек Гусейналиев, ал эми таптаган сайыпкери Чубак Жайлообеков, үстүндөгү жокейи Замир. Бул ат жөнүндө кандай ойдосуз? Таластан келген аргымак экен. Бул атта биз аттарды негизи Чолпон атада ушул ипподромдо кармайбыз. 18 баш жорго кармайбыз азыркы учурда. Бул жылкы кунаанында быштысында чабылып жүргөн. Кийин бир аз травма алып, ошо бойдон чабылып элек болчу. Ошо күнү биринчисин чыкты. Мындан тышкары 4-чү катар саны менен Панчер деген аргымак Аман Кучкеев, аттын ээси сайыпкер Өмүрбек Акматов, үстүндөгү жокей Кутман, Тоң районунан. Бул дагы Панчер да мыкты жылкы. Тоң районунан Элдияр жылкы заводунуку убагында жакшы ийгиликтерге жетип жүргөн. Азыркы учурда да жакшы ийгиликтер жаратып жүрөт. 5-чи Баранеца деген жорго Элдар Конбаев. Бул Баранецадагы атактуу Барон деген айгырдын кызы. Ушул биринчисин чуркады, бул күнү 2-нчи орунду алды. Спринтер жоргодон кийин тай жоргону даяндай бергиле, Кудай буйрса. Ошо азыр келатышкан 2400 метрда спринтерский жарыш бул. Кыска аралыкка катуу жүргөн жорголордун жарышы. Алдыда Чиксон Лок, 5 жаштагы айгыр, атасы Крамер Бой деген айгыр. Россиядан келген, өзү Чиксон Лок. Энеси Чупкас ден чыгарылган. Локотской заводдон келген жылкы. Быйылкы жылы 4-чү жолу биринчи болуп атат. 5 жолу чабылып. Чиксон Лок биринчи деп айтпай кое туралы баарын азыр карайбыз. Азыр Чиксон Лок. Экинчи келаткан Баранеца деген байтал, белги Тору байтал, атактуу Барондун кызы. Үчүнчү келаткан алдагы Россиядан келген жылкытан Түү. Барон жөнүндө айтсак, Барондон кийин Барондун ошо тукумдары канчалык деңгээлде баягы ошол Барондун жолун улаша алды деп ойлойсуз? Барондун балдары көп негизи. Балдарынан жакшы чыккандары бар. Анан чоң жоргодо пока көрө элекмин. Бул кунаанында, быштысында жакшы ийгиликтер жаратып жүрүшөт. Чоң жоргосунда чемпион болгонун Барондой боло элек да балдары. Азыр эми расмий жыйынтык чыккан экен, мынакей калыстар тобу бир сыйра карап, андан кийин чечим чыгарат. Буга чейинки эле жыйынтык калды, демек. Биринчи орунду Чиксон Лок ээледи. Экинчи орунду Баранеца, 3-чү орунду Прага деген 4-чү келген байтал. Ушул калыстардын милдеттенмелери жөнүндө дагы кыскача айтып өтсөңүз, эми көпчүлүгүбүз билебиз, эми дагы 3 жолу аттап кетсе, 3 жол бир аз чуркап кетсе, ошондо четтетилеби, кандай болот ошол жөнүндө дагы? Бул кунаан жоргонуку 5 жолу жаңы ошо чуркап кеткенге уруксат, 6-чысын алынат. Эгер 14 жолу бир эле чуркап, 14 жолу аттап койсо, анда ошо 14 жол аттаган үчүн алынат да, узакка чапты деп айтылат. Дароо баягы бир аз чуркап кетсе да дароо өзүнө келтириш керек экен атты. Дароо келтирсе кунаан жоргого 5 жолу уруксат, бышты жоргого 4 жолу, чоң жоргого 3 жолу уруксат берилет. Спринтерский жоргого дагы ошондой 3 жолу уруксат берилет. Эми азыр бизде баягындай ушундай бир мүмкүнчүлүктөр барбы? Баарын тең видео кайталоодо көрүп, ушул карап отурганга калыстарда кандай мүмкүнчүлүктөр бар? Эми бул да чоң бир технологияны талап кылса керек. Негизинен дүйнөлүк ареналарда эми андай нерселер көп, бизде дегеним да. Азыр бизде деле мындай камералар тартылып жүрөт, каралып жүрөт, кээ бир жерлерде түшпөй калгандары.
бардыгы туура эметилип келе элек, акырындык менен ошо дүйнөлүк немеге жакындаганга келатабыз да. Максималдуу түрдө ошол калыстар туура чечим чыгарганга аракет кылат, Аракет кылышат. ооба. Кийинки бул азыр Тай жорголор булар. 1800 метрге чабыла турган тай жорголор экен. Сиз өзүңүз мүмкүн болсо тааныштырып өтсөңүз. Биринчи номерде конкурент деген жорго жетөгүздүккө. Буну да жакындары Россиядан алып келишти. Тай жорголор эми жаңыдан башталып аткан жорголор. Экинчи номерде болсо датка. Датка 3-чү жолу чабылып атат. Быйылкы жылда 2 жолу биринчи болду. Бүгүн дагы чабылганда чабылып атат 3-чүсүн. Атасы Идеал деген айгыр, Идеал Америкадан алынган. Энеси Фаворит экен да бул ошондо. Фаворит. Энеси Ариетте деген бие. Францияда аукциондан алынып келген. Энеси 80 жолу чабылып, ушу 70 канча биринчиликти алыптыр да Франциядан. Ошондо жорго салыш боюнча, Жок, таскак боюнча Францияда. Таскак боюнча. Ошо Францияда негизинен Европада жорго салыш жок, Америкада чабылып жүрөт. Жорго стандарт берет деп. Атасы ошо Америкада жоргодо чабылып жүрүп келген. Идеал деген айгыр. Ошонун тукумдары. Экинчи бараткан датка, үчүнчү бараткан 3-чү номердеги Fantasy As, Айверас деген айгырдан. Бул да Локотской конезаводдон энеси сатылып келинген, бул жерде туулган да. Кыргызстанда туулган. Бул датка экөө бир жерде даярдалат. Экөө ушу Саяпкер бир экен да. Саяпкери бир. Биринчи, экинчи орунду 2 жолу алышты. Датка биринчини, Fantasy As экинчини 2 жолу алды. Анда 3-чүсүндө барат азыр. 3-чү жолу чабылат. 4-чү номерде Антена дейт. Атасын жазып коюптур, Люкс деп. Бул жылкы Ысык Көл областыныкы экен, Бактуу Долоноту. Биринчи жолу чабылып аткан жорго окшойт. Тай жорголор болгон үчүн эми көпчүлүгү жакшы тааныла электер, көпчүлүгү. 5-чи номерде Падишах Плиний. Плиний бул атактуу жорго. Элдияр жылкы заводунан чыккан жорго. Көп ийгиликтер жараткан. Атасы Плиний экен, энеси Агнесса деген бей экен. Жетө Аксуунуку экен. Биринчи жолу чабылып атыптыр бул дагы. 6-чы номерде Норус деген жорго экен. Атактуу Вулкандын баласы экен. Вулкан Таганка Токтосунов Мыктыбек агабыздыкы, Вулканды чаап жүргөн жоргосу. Бул дагы Бактуу Долонотудан чыгып жүргөн. Бул 3-чү бараткан жорго ушул Норус деген жорго, атактуу Вулкандын баласы. Азыр ошондо Мыктыбек агайыбыз чаап баратабы же башкабы? Баласы чаап баратат, окшош. Бул да быйыл 3 жолу 3-чүсүн чабылып атат. Булардын артынан келип атат, 3-чү орунду багындырып жүрөт. Андан 7-чи номерде Патриот Пасянстын баласы экен. Пасянс деген айгыр азыр Элдияр жылкы заводунда Замир Мукашевичте айгыр болуп атат. Россиядан алынган Пасянстын балдары Панчер жакшы көрсөтүштөрдү көрсөтүп жүрөт. Анда биринчи жолу чабылып атыптыр. Бозулан 8-чи номерде Барон Көпөлөк. Барон атактуу Барондун баласы. Көпөлөк деген байтал бе энеси. Көпөлөк кунаанында чемпион болгон. Анын баласы Бозулан. Бул дагы 3-чү жолу катышып атат. Пока 3-чү, 4-чү орундарда жүрөт да, Италия. Көпчүлүгү баягы үйрөнчүк болгон үчүн атайын мындай жабдууларды дагы колдонушат окшойт катышуучулар. Булар жаңы жоргого коюп аткан негизи көбүнчө таскак рысактан алынат да, анан ошону жоргого көндүрүп, кээ бирөө оңой кетет. Кээ бирөө болсо оорураак келет. Ошон үчүн кийгизилип жанагы пута деп айтылат. Ошо менен жүрүшөт. Бул менен эми баягы чуркап кетпешин алдын алышат, Булар болсо мынакей бир кругту жыйынтыктап атышат. Булардыкы бир эле круг болчу, тайлардыкы. 2-чи номерде Датка, биринчи орунда.
3 номердеги Фентезиас 2 болду. Ооба. Кайрадан эле. Биринчи орундун арындан келген Каныбек кечиресиздер Жакупбек Карыбековдун датка деген жоргосу, тай жоргосу биринчи орунду ээледи. Чубак Жайлообеков даярдап келген экен. Эң кызыгы бир эле жылкы заводдон тагыра бир саяпкердин 2 жоргосу азыр биринчи, экинчи орунду ээлеп отурат. Бул эми саяпкердин мен оюмча ошол жоргону көрө билип, жакшы таптай билгенинен көз каранды болсо керек. Бул жорго жагында өзүм Тоң районунун ушу Баканбаев айылынан болом. 99-жылдан бери ат менен ат чаап, башында ушу жакей болуп. Анан Тоң районунда Айкол үрөнчүлүк чарбасы болчу, мурун азыр кийин Элдияр жылкы заводу болуп эметип калды. Ошол жерде 13 жыл иштедим. Аяктан ошо основной жорго болгондуктан жоргого басым жасап эле көбүнчө жорго менен азыркы күндө да жорго бардыгын жорго кармайбыз, күлүп жок 18 баш жорго дайындайм азыркы учурда. Өтө жакшы. Азыр болсо эми мынакей байге ээлери өздөрүнүн байгелерин алып жатат. Жакупбек Карыбековдун датка жоргосу биринчи орунду ээледи. Канат Хасановдун Фентезиас жоргосу экинчи орунду ээледи. 2 жорго тең чубак Жайлообеков даярдап келген. 3-чү орунду Өмүрбек Акматов даярдаган Элдияр жылкы заводунан Бозулан деген тай жорго алса, 4-чү байгелүү орунга бул жакта ээси жазылыптыр. Жаныбек Исабеков деп Патриот деген тай жорго ээ болду. Быйыл эми жылдын ачылышы деп ушул тай жорголор эми бул эми жыл сайын ачылыш жасап турушат да. Эң биринчи катыш мен оюмча ушул датканы айтсак болот окшойт, Булар тай жорголор жылда августтан баштап чабыла баштайт. Датка быйыл 3-чүсүн чабылды бүгүн. 3 жол тең биринчи орунду алып ийгиликке жетип атат. Өтө жакшы. Чындыгында ушул жорголор эми акырындап жакынкы жылдарда мен оюмча эң күчтүү жорголордун бирине айланат деген ойдобуз. Датканын айта кетчү нерсе ата-энесин Өмүрбек Токтогулович Бабанов алып келген. Ал кишиндей дагы азыр жорголору, кармайбыз жорголорун биз дайындайбыз. Ошол кишинин коросунан, Өмүрбек байкенин коросунан сатып алганбыз. Нарындык байкелер сатып алганбыз. Датканы? Датканы. Ошондо кунан кезинде сатып алдыңарбы? Жок, кулун кезинде, энесинен бөлүнгөн кезде сатып алдым. Байгелерди айтабыз азыр эмесин Кудай буйрса. 10 номер менен Бозой, Күчүкеев Сапарбек, Байкеники экен Акматов Өмүрбек даярдаптыр, Ардак Чабат, Тоң. Азыр эми биз андан ары жылабыз. 6600 метрге созула турган Кунан жоргого ортоктош болобуз. Сонда биздин бүгүнкү коногубуз Чубак мырза өзүңүз бир сейре тааныштырып өтсөңүз, бул жакта көпчүлүгүн таанысаңыз керек. Кунан жорголор эми көрүнүп калган жорголор көп, Кунан жорголор тайынан бери чабылып жүрүшөт, азыркы чабылып аткандар. Биринчи номерде Прогресс. Бул дагы көп чабылып жүрөт, көп жорго. Бактуу Долонов айылынан ошо жолкунада бадыралып турган. Ийгиликтерге жетип жүрөт. Экинчи Мелагресс. Мелагрессти ушу билбейт экенмин. Биринчи жолу катышып аткан жорго окшойт. 3-чү номерде Айрис. Бул ошо биз дайындап, биз чаап жүргөн жорго. Айристин ата-энеси Россиядан келген, өзү биякта туулган, өзүбүздүн короодо. Биринчи, экинчи болуп жүрөт. 2-3 жолу биринчи болду, 2 жолу экинчи болду. Андан кийин 4-чү номерде Ника деген жорго. Ошо жакында эле Кавказдан алып келгенбиз муну дагы. Черкесиядан экинчи жолу катышып атат.
пока биздин аба ырайга ушундай жакшы көнө албай атат. Бул экинчи бараткан Ника деген жорго да. Азыр Азыр экинчи баратат. 12 баш жорго мынакей Мен 5-чи номерде Падуя деген. Бул да ошо биздин кородо даярдалат. Нарындык атабыздын жоргосу Эсенбаев Бердибек деген атанын жоргосу. Бул да чабылып жүрөт. 3-чү орун, 4-чү орундарда жүрөт. Ургачы, Байтал. 6-чы номерде Мулан деген жорго. Бул дагы ошо өзүбүздүн кородо туулуп өскөн жорго. кайсы жылкы завод болуп калат ошондо? Биз жылкы завод эмеспиз, частныйлар. Өзүбүз бирден, экиден кишилердин жорголорун карап, таптап ошол жерде. Мулан деген жорго атактуу патрондун инисинин кызы да. Атаман деген айгырдын жоргосу баласы. Экинчи рет катышып атат бүгүн. Буга чейин бир чабылып 3-чү орунду алган. Андан кийин 7-чи номерде Алиф. Алиф деп атанбайт экен. Бул биринчи рет катышып аттыр, Жумгалдан келген жорго экен. 8-чи номерде Лаур. Лаур деген жорго бул Ак Суу районунун жоргосу. Катышып жүрөт 2-чи, 3-чү орундарда. 3-чү жолу катышып атат го дейм ошо. Ийгиликтерге жетти. Быйылкы сезонда, Быйылкы сезонда. Андан кийин 9-чу номерде Геракл. Бул да Ак Суу районунун жоргосу экен, Бейшеев Кадыркулованын жоргосу. Өткөндө 21 августта Көл районунда болгон ушул ипподромдо болгон ат чабышта 2-чи орунду ээлеген. Геракл деген. Андан 10-чу номерде Бозой. Бозой атактуу барондун баласы. Бозой менен Айрис, бирде Айрис утуп, бирде Бозой утуп жүрөт. Экөө биринчи, экинчи орунда ушу талашып жүрүшөт да, биринчи орунда. Көк жорго алдыда бараткан. бул да азыр башкы биринчи орунга негизги талапкерлердин бири. Негизги талапкер фавориттердин бири Бозой. Мыкты жорго бул дагы. Барондун балдарынын эң жакшы балдары деп эсептесек болот да, бул Бозойдо. Тоң районунун Замир Мукашевичтин жоргосу, Элдер жылкы заводунун. Андан 11-чи номерде Тумар, Пасянс Полька. Пасянс Россиядан келген. Полька ушул Элдер жылкы заводунда туулуп, Элдер жылкы заводунда чабылган. Ал кезде ошо Элдер жылкы заводунда иштечүмүн, Полька чабылып жүргөндө. Ысык көлдүн областынын 70 жылдыгын уткан жорго, Полька Кунан жоргодон биринчи болгон ошол кезде. Польканын бир туугандары Плений атактуу Олбур, бардыгы бир туугандары мыкты чуркаган жорголор да. Ошонун Польканын баласы Тумар 11-чи номерде баратыптыр. 12-чи номерде Брюцел, Бумер Фантазия деген. Бумер деп Казакстандын жоргосу. Эмеде Канизавод 54-чү жылкы завод 90 жылдыгында казактардын жоргосу утуп кеткен. Бумер деген ушул жоргода, ушул жоргонун атасы. Бумер атасы? Атасы 2017-жылы 54-чү жылкы заводдун 90 жылдыгында Казакстандан келип ушул жерде биринчи орунду алып кеткен Бумер деген жорго. Ошонун баласы бар атат 12-чи номерде Брюцел деп. 12 баш жорго катышып атат. Кунан жорголор. Эми Казакстан деп калдыңыз. Бүгүнкү күндө Казакстандын жорголору менен Кыргызстандын жорголорун салыштырсак кандай? Бирдей эле болсо керек, мындай жалпылап алып караганда. Казакстандын жорголору негизи каны боюнча күчтүү жорголор Казакстанда көп. Анан Кыргызстандын жорголору ушу көбүнчө биринчиликти Казакстанда барганда деле бербей жүрөт. Казактар болсо Кыргызстандан сатып алганына көбүнчө аракет кылып атышат да азыр. Былтыр мурдагы жылдан Банзай аттуу жорголор сатып алган Кыргызстандан. Алар да жакшы ийгиликтер жаратып жүрүштү быйылкы жылга чейин.
Азыр эми баягы жорголордун эң мыктысы деп кайсы жоргону атасак болот негизинен? Ушу Орто Азияда дейличи. Ушул күндө айтсак, алдыңкы орунда жүргөн жорголор Кыргызстандын жорголору. Медок деген жорго бар. Медок, Быйыл 5 жолу чабылып, 4 жолу биринчи орунду алды. Ал баштан аяк астыда жүрөт, баягы илгерки вулкан жүргөндөй жүрөт да. Астыда ошо бойдон келип атат. Темпти жоготпойт экен да. Темпти жоготпойт, аябай күчтүү жорго. Азыр эми бунан жорголор акыркы кругка кетишти. Бараткан Айрис астыда бараткан. Анын астында Бозой бар. Экөө быйыл аябай талашып жүрүшөт. Бозой мынакей көк жорго астыда кетип баратат. Атактуу барондун баласы. Минтип баягы куйругу көтөрүлүп калганда чарчай баштайт деп айтып койгон, кандай жорголордо деле ошондойбу? Ат чабышта ошентип айтып коюшат. Уже чарчай баштагандагы белги бул эми. Дагы бир айланып болсо жетпей калмак окшойт бул, алдыдагы. Бул эми бирдей темпти кармап бала аябай жакшы чапты да. Аябай жакшы. Азыр мына эсептеп чыкканда ушунча айланпаны, эмесин расчетун жакшы алды да. Кыйнабай көп акырындык менен алып баратат, күүсүн жоготпой. Бул Айристи көп калып калбадыбы акыркы кругка кеткенде. Алыстан кубалап койду да, көп күчүн жоготуп койду. Бул кругтагы азыр жетпей калдыбы азыр ошондо? Экинчи Айрис азыр жетип келип чарчай түшөт да. Дээрлик жетип келгенде чарчап калыптыр да. Ал Бозой ошол темпи менен бирдей кармап, кыйнабай ошо менен утуп алат да биринчи болот Бозой. Бул жерде дагы бир жорго токтоп калган экен. Эми эң акыркы 500 метр калды. 500 метрде чарчабаган ат утуп кетет экен да. Бул эми Чавандестин эмесинен ушуну сезе билип, дыханиясы баарын өлчөп жеткириш керек. Биякта көбүнчө чавандестер математик болуш керек да. Бозой алды да, жана эс алдырып алып турган, кайра бир аз эс алып алды. Тиги Айрис эс албай кубалап калды да. Жетем деп акыркы группа. Көбүрөөк күч жоготуп алды. Ошондо бүттү бул, Бозой биринчи орун. Экинчи Айрис. Айрис дээрлик жетип келип, акырында кайра калып кетиптир да. Үчүнчү Мулан. Патрондун тукумдарынан. Төртүнчү Брюцел. Бумер деген жоргонун баласы. Мынакей азыр алгачкы 4 жорго кирди. Бул жерде дагы эртерээк башташ керек эле окшойт. 8-чи номердеги. 8-чи, 9-чу номерлер астын көп кой берип алышкан да, башында көп узатып алышып. Айрыкча 8-чи номердин аты баягындай күчтүүрөөктөй. Дагы бир айланпа болсо да чыдай тургандай таасир калтырып турат. Күчтүүрөөк келди, бирок ошо астын көбүрөөк узатып алгандык менен жете албай калды окшойт. Эми Чавандес өзү эле башкарбайт да, бул жерде ага баягы атайын жардамчы рацион менен айтып турушат, машыктыруучулар четтен көп учурда. Ошол телефон менен, рацион менен ошо эме башкарып турушат Чавандестерди. Анан бул кругтан корккону биздин Чолпон атанын кругу оор круг. Анан башында катуу кеткенден дагы аябай сактанышат да. Анткени бул кругта даярдалган ат менен кепилдик жок экен да. Даярдалып жүргөн аттар оңой жүрүшөт. Четтен келген аттарга көп эле кыйынчылык болуп калат да бул кругка. Бозой ошентип биринчи орунду ээледи. Сапарбек Кучукеевке таандык жорго Өмүрбек Акматов даярдап келген болчу. Ошондой эле экинчи орунда азыр Айрис деген жорго алгандыгын көрдүк. Сагынбек Казиев, Чубак Жайлообеков даярдаган жорго. Үчүнчү орунга дагы бир Мулан деген сиздин атыңыз экен да. Мулан. Потенциалы жакшы жорго окшойт. Акырындан келатат. Кечирээк башталган тренировкасы тигилерге салыштырмалуу. Экинчи рет жабылып атат, экинчи жолу. Эмки жылкы бышты жоргого буюрса жакшы чыгат. Үмүт бар. Кийинки бышты жоргого
азыр даярданып жатышат. Канча Күчтүү жорго азыр 4 айлампа болот. 7200 метр. Биринчи номерде Торнадо деген жорго. Сан Марино Пантерадан кен, атасы Сан Марино деген айгыр. Энеси Пантера. Бостерин жоргосу. Бул 31 августта нарында эгемендүүлүктө 2-чи орунду алган жорго. Биринчи номердеги. 2-чи номердеги Императрица Таластан Өмүрбек Бабановдун жоргосу. Былтыркы Кунан жоргонун мыкты жоргосу болгон чемпиону. Быйылкы жылда дагы Ноорузда 2-чи болгон, калгандарын 1-чи болуп келатат. 31 августта 1-чи орунду ээлеген. Быйыл 6 жолу чабылып, 5 жолу 1-чи орунду алды. 3-чү номерде Хантер. Хантер дагы июнда келди. Черкесиядан, Кавказдан. Мында 3-чүсүн катышып атат. Августтун 21-inde 1-чисин катышкан. Анда 4-чү орунду алган. 31 августта 3-чү орунду алган. Анан мында 3-чүсүн катышып атат. 3-чү номерде Хантер. 4-чү номерде Чайка. 7-чи номер Тайфундай. Аксуунун жоргосу. Мыктыбек байкенин Токтосунов Мыктыбек абабыздын баласы таптап, баласы чабып атат. Чайка деген жорго. 5-чи номерде Вихр Самрук Пальма дейт. Самрук бул Кыргызстанда, Казакстандан келген, Кыргызстанда көп ийгиликтер жаратып жүрүп, азыркы учурда айгыр болуп жүрөт. Балдары жакшы чыгып атат. 6-чы номерде Байтору ата-энесин жазбаптыр. Балыкчынын жоргосу экен. Ушу 1-чи жолу катышып аткан жорго окшойт. 7-чи номерде Тайфун Жетөбүздүн жоргосу. Ушу Тайфун башында жакшы жорголоп жүргөн, кийин эмнегедир жоргосу бузулуп, көп учурда алынып калып атат. Тайфун, калыстар тарабынан Тайфун. 7-чи номердеги. 8-чи номердеги Агахан, бул да Жетөбүздүн жоргосу, Жакубалиев Жумай атабыздын жоргосу, 82 жашта Жумай атабыз. Азыркы учурга чейин өзү жорго минип, өзү таптаган киши. 8 жорго бүгүнкү күндө күч сынашып атат да. 4 круг болот. Күчтүү жорго. азыр эми бир айлампа дээрлик аяктап калды. Алдыда бараткан ошо Хантер деген Кавказдан келди. Кавказда да ушу биз сыяктуу жоргону баалашат экен, жорго чабышат экен. Ушу жерден жайында барып 2 баш алып келгем. Жана Ника менен Кунан жоргого чабылган Никаны, анан ошо Хантерди алып келгем да, өзүбүз барып тандап алганбыз. Бул ошо кавказдыктар чабып жаткан жорголордун түптеги ушу жергиликтүү Кавказдан бекен же алар дагы ушу чет өлкөдөн алып келишеби көп учурда? Булардын ата-энеси, бул Хантердикин айта кетсем, ата-энеси чет өлкөдөн алынган жорголор экен. Американец деп жазылып жүрөт документи. Четтен келиптир. Энеси дагы, атасы да четтен келип, өзү бирок ошо Черкесияда туулуп өскөн жорго. Алдыда келаткан 3-чү. Негизинен багы салыштыруу иретинде айтсак, кайсыл жактан чыккан, ушул кайсыл өлкөдөн келген жылкылар жоргодо мыкты болушат? Бул жоргодо деле мисалы күлүктө английский чистокровный деп. Английский чистокровныйлар аябай күлүк келет, резвый келет, баары күчтүү болот да, жеңил келет, чуркаганга аябай ыңгайлуу да английский. Жоргодо деле американец. Американецтер аябай ыңгайлуу болот да. Чуркаган американецтер көп ийгиликтер жаратып жүрөт, кийинки учурларда көрсөткүчтөрү мурункулардан аябай тез, убакыттардан тез көрсөтүп жүрөт. Императрицанын атасы Америкада чабылып жүргөн, энеси Францияда чабылып жүргөн. Жана тай жоргодон биринчи келген Датканын бир тууган эжеси да. Атасы дагы, энеси да бир. Ошо бээнин биринчи баласы. Бул эми жоргонун балдары, атактуу жоргонун балдары
көп учурда тартат экен да өзүнүн генин, канча пайыз көп болгондо, канча пайызды учурда? Энесинен берилет да, 60-70% деп айтылып жүрөт. Энесинен, Энесинен 60-70%. демек энесинин баягы ошол балдары көбүрөөк ийгилик жаратышат. Энесин азыр бээге көпчүлүк карайбыз да. Европа мисалы бээни карап, анан айгырды эметишпейт, алар бээни баалашат да. Чемпиондордун энелерин баалашат. А бизде Казакстан, Кыргызстанда көбүнчө айгырды айтып келебиз да. Анын баласы деп көп учурда энелери айтылбай калат да. Негизгиси энелери берет да күлүктү. Мактарды бээден көп, 60-70% бээден берилет. Бирок ошол күчтүү бейлердин балдары да ошончолук кымбат болсо керек. Бул күлүккө салыштырмалуу жоргонун баасы илгертен кымбат. Азыркы учурда дагы ушу кымбат турат да, жакшы жорголор. Күлүктөрдөн кымбат турабы? Күлүктөрдөн кымбат турат. 50 миң, 60 миң деп быйылкы учурда биздин жорголорду сураган, сатып алгандар болду да. Долларга? 50-60 миң долларга. Чындыгында кымбат экен. Бул эми ошол бир топ 5ке кирип жүргөн жорголордун баасы, алдыңкы топ 5ке кирип жүргөн. Топ 3тө жүргөндөр. Топ 3тө жүргөндөр. Тай жоргодон баштап бул түпкүлүү ата-энеси жакшы, жана бир туугандар чемпиондордун эмелери тайын деле баа болуп атат азыркы учурда. 10 миң доллардын деңгээлинде болуп атышат тай жорголор. Эми азыр сиз баягы жорго боюнча дасыккан адис катары бааласак болот, өзүңүз ушул жаатта саяпкер, жеңүүчү жорголор таптап жүрөсүз. Кандайдыр бир кулунун деле өзгөчөлөнүп турабы? Мындай жакшы чыга турган, жорго чыга турган, күчтүү чыга турган баягы кулун. Маны чаап көргөнгө болбойт да, бирок мындай сыртынан деле бир караганда. Сыртынан караганда көрүнөт. Мындай аябай деле биягы мындай болуш керек, тигиндей болуш керек деп мен өзүм жеке оюм айта албайм. Мындай өзүм көзүмө жакшы көрүнүп, ошол жылкыны жактырып калып сатып алып жүргөн учурларыбыз бар. Жакшы эле ийгиликтерге жетип көрсөтүп жүрөт да ошол жылкылар. Бастырып көрсө болобу же кандай? Алардын ата-энесине көпчүлүк көңүл бурабыз. Ата-энесине биринчи очередь ата-энеси, анан өзү дагы ошого багуусу жакшы болуш керек, буту колу түз болуш керек. Ошол менен алып жүрөбүз да. Өтө жакшы. Биз эми завод эмеспиз да. Завод болсок өзүбүздүн бээлерибизди туудуруп, өзүбүздүн короодон чыгарып тургандай. Биз көбүнчө четтен сатып алабыз. Эми Европада мисалы биз билебиз, байге фонду ушунчалык чоң да, абдан чоң байгелер коюлат. Жана жоргону карап, күлүктү карап, ошону багып, ошол нерсени азыр трансфер деле арзан нерсе эмес болуш керек. Нарындан Бишкекке чейин же болбосо Ошко чейин же Оштон Бишкекке чейин, Көлгө чейин алып барышчы. Ошонун баары тең эле акча да. Анан байге фонду бир 50 миң, анан 20 миң болуп жатса, бул байге жагынан актабайт да. Каягынан актайт жорго? Ошол балдарынан актайбы кийин? Балдарынан актайт деп деле айта албайм. Бул ат чабышта кийинки учурда аябай эле байгелер азайып, мындайча айтканда кароосуз эле калып баратат. Ушул күнгө чейин ошондой болуп жүрдү. Эми ушул күндө болуп аткан күнү 22 октябрда 1 300 000 байге фонду болду. 5 түр жорго салышка бөлүндү. Эми элдин кызыгуусу байге жакшы болсо, мындай көпчүлүк кызыгып, азыр эми аталгандар көбөйө баштады, жорго алгандар. Мындан нары дагы эми федерация, мурун аргымак федерация болуп, жорго күлүк бирдей бир жүрчү да, бир федерация. Азыр эми Гүлсары федерациясы деп жорго өзүнчө бөлүнүп чыкты. Гүлсары федерациясы. Жорго кароосуз калып аткандыктан өзүнчө бөлүнүп, аргымак калды. Аргымак ал өзүнчө кетти, күлүктөр.
Жорго федерация ошо жоргону өнүктүрөлү деп Канат Хасанов Канат экөөбүз азыр президент болуп, жетекчи болуп, федерациянын президенти болуп. Гүлсары деп аталып калышынын себеби кандай? Бул ошондо кадимки эле баягы Чыңгыз Айтматовдун чыгармасынан алынды же башка себептери барбы? Жок, ошо Чыңгыз Айтматов атабыздын чыгармасынан алынып эле Гүлсары деп коюлду. Мурун мындан 10 жыл мурун дагы Замир Мукашевич өзү өткөрүп жүрчү. Ден жорго деп Гүлсары деп жайдын күндөрү бир күн ошо жорголор гана чабылчу да. Тоң районунда Баканбаев айылында. Ошол себептен да Замир Мукашевдин демилгеси менен көпчүлүк ошо бөлүнөлү, жоргону көтөрөлү деп федерация өзүнчө бөлүнүп чыгып азыркы убакта биринчи жолу өткөрдү. Ооба. Салыштырмалуу жакшы, албетте 1 миллион 300 миң. Бирок баягы мен айтайын деген берген суроомдун түпкү маңызы аттарды мисалы алган учурда өзүн актабай калбайбы деген гана суроону бергим келди эле да. Бул ат деле актайт деп айткандан алысмын. Европадагыдай байгелер коюлса актайт эле. Булардын бир айлык жегени 20-25 миң сом. Анан байге фонду 20 миң сом. Көп убакыт талап кылат буга караганга. Жылда даярдалат булаттар. Жайлоого чыгарылбайт, постоянно колдо болот, дайыма колдо кармалат. Көп учурда эми бул ат тагыраак жорго салыш баягы кандайдыр бир деңгээлде акча табыш үчүн эмес, кандайдыр бир деңгээлде баягы фанатизм катары гана уланып жатат деп айтсак да болот экен да. Ушу жоргону жакшы көргөн адамдар эле таштагысы келбей ушул күнгө чейин кармап келди деп айтсак болот. Азыр эми жыйынтыктоочу поворотко чыгышты акыркы. Финалдык түздүк. Биринчи орунга азыр Императрица. Экинчи орунга Хантер келатат. Ооба, биринчи орунга Өмүрбек Бабановдун Императрица аттуу жоргосу чыкты. Чамамда эми ылдамдыгын жоготкон жок, демек ал баягы кечикпей кирет. Акей Чубак Жайлообеков өзү чабып келди азыр. Ошентип азыр биринчи орунду ээледи. Экинчи орунду Хантер Нарындын жоргосу экен, Жакытбек Калыбековдун. Атабыздын жоргосу. Бунда сиз даярдаган экенсиз. Черкесиядан алып келдик деген жорго. Булар экөө тең американецтер да, породасы. Мына 3-чү жорго бир 300-400 метр арткараак калып калган. Агахан 7-өгүздөн чыгыптыр. Александр дейт. Бул азыр басып, мисалы азыр бир аз жорголоп кирди, такыр эле басып кирсе кандай болуп калат? Финишке келгенде басып калса ат алынып калат да. Жорголоп калат ал, жорголоп кириши керек болуп. Алынып калат. Жарабайт. Азыр 4-чү орун менен Торнадо кирди. Торнадо Бостердин жоргосу, ошо 31 августта 2-чү орунду алган жорго, мында 4-чү орун. Эми бул турнирге жакшы даяр болбой калган окшойт чамамда. Азыр ошентип биринчи орунду Императрица аттуу жорго ээледи. Экинчи Хантер, үчүнчү Агахан, 4-чү Торнадо. Бул турнирде көбүн эсе мына Чубак Жайлообековдун жорголору фаворит болгон экен да. Башында эле фаворит, андан кийин аны тастыктап биринчи орунду, экинчи орунду ээлешиптир. Ушул жакшы көрүнүш албетте. Бул жорго салыш күнүнө аябай жакшы даярданганбыз. 12 жорго коштук, бардыгы 5 түргө. 12 жоргодон 9 жоргобуз байга алды. Бул өтө жакшы. 4 биринчи орун. Экинчи орундан үчөө. Экинчи орундан Тай жоргобуз экинчи орун болду. Кунан жоргобуз экинчи орун. Бышкы жоргобуз экинчи орун. Экинчи орундан 3 алдык.
Өтө жакшы, албетте куттуктасак болот. Мына Быштыга 1-орунга 200 000 сом байге каралган экен. Азыр эми акыркы 6 айлампага созула турган жорго салыш калды. Бул жакта чоң жорго салыш болот. Бул жакта эми кээ бир баягы күчтүү делинген алыстан ошол эле Жалал-Абад, Оштон келиштүү, бардыгы эле аймактардан келдүү же кандай болду турнирге? Эми азыркы учурда Жалал-Абад, Ош, Чүйдө деле аз кармап атышат. Жалал-Абад, Ошто жок эсе. Жорго, Жорго жок эсе азыр. Көлдө, нарында көпчүлүк.